Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Урматтуу Нурлан Тургунбекович, мына сиз жогорку кеңештин төрагасы болуп шайланганыңызга аз эле убакыт болду. Биз ишенин көрсөтүп, сизди көп пайыз менен бир добуштан шайлап бердик. Мына бүгүн төрага болуп турасыз. Сиз отурган 7-чи этажда депутаттын кабинет бузулуп, талкаланып, анын иш кагаздары бул сырт калып чыккан, бул туура эмес, бул баардыгыбызга тиешелүү бул сөзчү. Кечээ да айткан бир Бакиров эмес, бул 90 депутаттын бирөөсүнүн ушундай болгон, бул сыйлабагандык болчу. Биз эле күлдөрбүз. Анан эми Нурлан Тургунбекович, жакшы сөз бар да, бир муштун бир билек болбойду. Чет жакка да көрүп атабыз, уруштар, согуштар, атышуулар, чоң державалар эмне болуп атат. Биз да ушул ынтымаксыздыктан, мына бизге да сырт жактан ташыргытат, оогатып атат, бир канча жарандар каза болуп атат. Убакыт келди го ынтымаккачы. Ак кагаздан баштап бир жакшы ишти баштабайлы, мына сиздер жаңы төрага болдуңуз. Мына аткаруу бийлигинин президенттен экинчи адамсыз сизчи. Мына сизден аз көп нерсе азыр ушу талап кылынат. Мына ушул жерде отурган 90 депутаттын аркасында элдер турат. Мына ушу биз 90 чыксакчы, мына эл арасында кандай туура эмес сөз болсо ошону оңдой турган бизби, ушул жерде биз туура чечим чыгарсакчы. Бул жерде сиз чакырып, мына кечээ айтылган, кечээ мына Нурбек Өмүрбек сиз жок, абдан кыйналган, сизди урматтап сыйлап чечим чыгарган жок, эртең төрага келсин депчи. Бир 15 мүнөт келип жооп берип койсун, эмнеге сизди ошондо уят кылып атышаталар? Ким ушуну уруксат берди? Ким ушу талкалап, ушу эшикке кирип ошолордун эмеректерин алып чыкты сырткачы? Айтып койсун, жоопкерчиликти алсын, анан жумушту баштай берели. Биз эми Кыргызстанда кичинекей нерседен эле зыч чуулуп атабыз, ошо менен жатып калып атабыз да. Канча кыйынчылык, мына кыш болуп атат, эртең жаз келет. Биз эми иштебейлиби элге, мамлекеткечи? Кызыл чугулу бербей. Анан эми бул маселени көтөрбөсөк дагы болбойт. Эми мына жогорку кеңеш ичинде чыңалуу пайда боло баштады. Топ топко бөлүнүп ачык эле айтыш керек, мага ушуну сезилип атат. Ошонун башын бириктирген сизсиз да. Чакырыңыз 15 мүнөт отчет берип койсун дагы, анан кете берсин. Ушул менен айта турган сөзүм.